Бекем бол, бекем бол. Бекем бол, а, палбан бөлөк турбайбы. Жанатан бери эле коркосуңар, э. Сен карма, мен карма, сүйрөйт деп. Кып-кызыл экен бирок. Кунан экен, э. Карачы. Ойното бер. Жатканды карап тур азыр, Адилет. Берип кетип наркы. Азыр эме болот, онно алаксың. Тайларың уже бар ойноп атат чыгып, карачы. Моюн каз экен да, каздын моюну экен да, карачы. Жалданбаптыр, кунан деп атат ушуну. Бүгүн мына үч козудан төрт тай сатууга чыгып атат. Сырттан келген тайлар экен. Жакында эле келип тур баары, ошого бир аз курсак башы кирип, жүдөп турушат дейт. Азыр бир чекесине маалыматын беребиз. Аттын ээси жанымда турат. Иним, баштай беребизби маалыматтарыны? Ооба. Кайсынан баштайлы? Мындан баштайлы, мындан. Кел, мына тору тайдан экен, а? Тору тайдын маалыматын бере берели, кел. Бул жигит колу бир аз кокустап калып, ошон үчүн тай жетелей албай атат. Жанымда турат. А, бул каяктан келди, жашы кандай, кандай, айта беребиз. Россиядан келген, ака, 1,5 жаш. Аха. Породасычы? Породасын билбейбиз, ака. Россиядан алдыргансың. Ооба, ошол жактан келген. Минги болду эле булар, а? Минги болду эле, ака, минги болду. Ден соолуктары кандай? Жакшы, ака. Ака, мына эмеге жетелең эле күнөөсүз ака. Бою канча чыгып калат? 55тин тегереги болсо керек, ака. Ошондо бул полторашка калта тай деген дейм, а? Быйылдан кийинки кунан. Ооба. А, жакшы экен. Ушунун баасы канча, иним? Мунуку, ака, 350. 350. Кем болот, э? Ооба, ака. Мен жакындан тартайын. Анан дагы маалыматын айтайын. Кармап кое туруңуз, ака, мен жакындан тартып коеюн. Кандай породалар, билгендер жазып койсоңор болот. Тайларды атайын тандап, эмеден Россиядан алдырып туруп, Москвадан деди, каяктан деди? Эс тамга 77. Чоң экен бирок мына эле. Палбан экен да. Туяктары. Тишин тартып коеюнбу, ака? Карматабы экен? Булар кармата берсе керек. Мына бир оно эле псих экен да. Өтө курч экен. Э. Кел, иним, бунун маалыматын бердик. Баасы 350, кеми бар болду, да, жакшы эле. Ооба, ака. Ага. Палбан ат кылам дегендер болсо, мына тору кашка тайга. Мындан кийинкисин кайсыны? Мынаны тартайлы. Мунун, э? Жер чапчы, өзүнө батпай аткан. Ушуну кунан деп атасың, а? Ооба. 2 жаш. Ака, алып кирбей туруң. Аха. Бунун кандай порода, өнөрү, маалыматы бүт. Ака, минги болду элек. Аха. Кунан, ака. Анык 2 жаш. Ооба. Аха. Бул деле ошо Россиядан келген, ака. Россиядан келген. Ооба. А. Багында англис Породасы кандай экенин билбейбиз, ака, анын. Жана англис панглис кан аралашпайбы, баягы өтө эле баягындай го. Ошондой окшойт, ака. Жеп ичкени жакшыбы? Жакшы, ака, жеп. Ден соолугу жакшыбы? Жакшы, ака. Баасы канча? Баасы 250 миң. 250 миң. Ашыкча күлүк менен өтө курч ат менен дегендер көргүлөчү ушуну. Чындыгында мындай. Байлап койсоң дагы тегеренип кыйкырып, баягы көңүлүң ача турган экен, э. Акал текиндердей го, туяктарын кара. Тишин ачтырабы экен палбан? Достон жардам сурады. Кармашып койгула деп, өзү кичине эмесин кокусатып алыптыр. Ашыкча курч экен да бул, э. Чапчы жүрбөсүн. А, болду. Болот, жарайт. 2 жаш анык деп атат. Калган маалыматтарды дагы толуктап алсаңыздар болот. Бирок кызыкчылык үчүн болсо ушуну алып мингилечи. Кел, иним. Андан кийинкиси кайсы? Андан кийинки мына, ака. Мына Бул көк. деле ошо Россиядан келген, ака. Орлов деп алганбыз. Орлов порода. Ооба, 1,5 жаш, ака. А, быйылдан кийинки кунан. Ооба. Биздин мындай Жалал Абадча айтканда келтатай. Ооба, келтатай. Жакшы экен, иним. Булардын эми бойлору, мисалга, мына ушу канча чыгып калат? 1,50тин тегереги. Тегереги, а? Ооба. Баасы канча? Мунуку 200, ака. 200. Жакшы нерсе экен ушул да. Жакындан тартайын. Сал немеси жок болуп турат, ака. Маанайы жок, сакы болуп турат дейсиңби? А, мына жерден жарып чыгайын деп калган окшойт уже. Ооба. А, жарылайын. Эмесинен агып атат. Агып атабы? Орлов. Баары таза. Океан жанагындай экен да. Калтатай болсо чоң экен, э. Жоошпу? Калтатай болсо чоң экен, э. Ооба. Жакшы вариант экен ушул дагы. Бул болгондо жүдөп турушат экен, а? Келин, мынау кезектеги тайга. Жон жолпусунан келген өзүбүздүн фигурадан го бул. Ооба, бул, ака, ошо Чуйскийде алганбыз, ака, муну. А, Кыргызстан элеби? Ооба. Жакшы. Жашы кандай? Жашы 1,5 жашага мунуку деле. Бул дагы жабагы келте тай. Ооба. Жакшы экен, иним. Баасы канча? Баасы 170, ака. 170 кем болот, э? Ооба. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Төртүнчү тайыбыз ушул болду. Мына маңдайынан. Сур тай экен да, төшү, туяктары, тиштерин ачпасак деле белгилүү да эми. Курсак башы, арткы туяктары. Мобул жака бургун, иним, ушунун арт жагында тартып кол. Чу. Ушул тайлар, туугандар, Жалал Абад областы, Сузак району. Үч козу Жаңы Ачы беле, кандай эле? Жаңы Ачы айылы. Илгери Үч козу десеңер, көбү Жаңы Ачы. Ушул жерде төрт тай турат. Келген тайлар.